24 ноябрда өткөн Кыргызстан кече бүгүн эртең деген аталыштагы курултайдын жыйынтыгы чыкты. Курултайдан соң коомчулук тарабынан бир топ сын пикир көз караштар айтылып, иш-чара бийликтин колдоосу аркасында өткөндүктөн, тапшырмаларды гана аткарып коюшту дегендер да болбой койгон жок. Бирок уюштуруучулар мындай сөздөрдүн негизи жок дешет. Бул маареке Кыргызстандагы саясий жана мекенчил күчтөрдүн курултайы болгондуктан, уюштуруу иштерин өздөрү каржылаган. Конечно, вот и перед курултаем, в ходе курултая, и после курултая тоже муссируются определенные слухи вот, о том, что это заказ власти, что власть профинансировала, поддерживала и так далее. Я вот на самом первом пресс-конференции официально заявлял, еще раз официально заявляю, что от власти мы не получили ни одной копейки, сами участники, члены оргкомитета, представители партии, общественных и патриотических сил собрали средства в сумме 170 тысяч сомов и полностью их хватило на проведение этого большого мероприятия. Ошондой эле маалымат жыйынында уюштуруучулардын бири Азимбек Бекназаров, курултайда президент Сооронбай Жээнбековдун бир жылдык ишмердүүлүгү боюнча доклад жасап, Жээнбековдун ишиндеги кемчиликтерди атабай ага канаттандырарлык деген баа берүүгө сунуштаган деген сөздөрдү төгүндөдү. Ал өз докладында Сооронбай Жээнбековдун башкаруусундагы коррупция менен күрөш тандалма жүрүп жатканын айткан. Ошон үчүн менин докладымда Жээнбековдун коррупция менен күрөшкөнүн мен ачык сындадым. Сеники партизандык согушка окшоп атат. Кайчы менен кырып атасың. Коррупциянын өзөгү тамыры турат. Мисалы Сапар Исаак менен Жантөрө Сатыбалдиевди Бишкек ТЭСи ремонту боюнча бир кычкач пласт купсаны 500 долларга алган деп күнөлөп атасыңар. Мен докладымда бар, окугула, илинип турат. А кум төрү боюнча 92 жылдан бери Франциядан, Канададан помидор ташылып атпайбы ошондой эле? Кымбат баа да. Анда да айтты, Чыңгышевден баштап Абылгазиевке чейин камайлы. Коррупциялык келишим менен чет өлкөдөн помидор, мөмөчөмө, колбаса ташып аткан үчүн. Кыргызстандагы саясий жана мекенчил күчтөрдүн курултайына экс-президент Алмазбек Атамбаев жана учурдагы президент Сооронбай Жээнбеков чакырылган. Президент өзү келип катышпаса да, президенттик аппараттан келип катышышты. Бирок Алмазбек Атамбаев жана КСДП партиясы келүүдөн баш тартты. Ошондуктан Кыргызстан социал-демократиялык партиясынын депутаттары же экс-президент Алмазбек Атамбаевдин же азыркы президент Сооронбай Жээнбековдун тарабында болушу керек дейт саясатчы Азимбек Бекназаров. Биз колубуздан келишинче объективдүү калыс болгонго аракет кылдык. Кегеш Дүйшөбаев айткандай, биринчи күндөн айтып атты, кой келгиле. Чакырып аттык 20 ноябрга чейин келгиле, заявка бергиле, сүйлөй турган адамдарды айткыла деп. СДПК партиясы 20-да чейин макул деп келген, катышабыз деп келген. Взносту да төлөйбүз деп келген. Анан эле докладчы каптагайып экен, биз барбайбыз деп чыкты. Элене каптагайыптан корккон эмне деген бул СДПК партиясы. Бир каптагайып үчүн чоң ушу элдик курултайга келе албаса ал эмне деген бийлик? Кече дагы бир Момбеков дегенди чыгып атат. Биз ошо докладчылар белгилүү болгон үчүн биз келбей калдык. И ошол эле жерде талтайып турганын билдирип атат. Бир буту Жээнбековдо, бир буту Атамбаевдо. Мен ошол үчүн СДПКнын айрым партия мүчөлөрүнө кайрылат элем. Бутуңарды же Атамбаевка тарапка тартып алгыла. Же азыркы Жээнбеков тарапка тартып алгыла деп. Биз курултайда бутубузду тартып алдык. Мен докладымда айттым, 5 күн болду дедим. Биз азыр Жээнбеков менен биргеликте ушул конституциялык реформага барабыз деп бутубузду Жээнбеков тарапка тартып алдык. Экс-президент Алмазбек Атамбаев үй бүлөлүк башкарууга барбаса да, мурун өзүнө кызмат кылып келген шопурунан тарта, жан сакчысына чейин майлуу сүттүү кызматтарга дайындап, бийликти узурпациялап алган. Ошол себептен азыркы бийликте жаңы жылдардын чыгышына жол берилбеши керек дейт саясатчы Эмилбек Каптагаев. Даже Нурбек Токтоконов, который сегодня открыто выступает в защиту Атамбаева, вот он сказал фразу, об этом вы все написали, что Атамбаев создал преступную систему использованием правоохранительных органов, которым сейчас пользуется Жээнбеков. Ну, а счет пользоваться я не знаю, у меня пока таких данных нету, но факт, что Атамбаев создал преступную власть, фактически узурпировав государственную власть, и пытался сохранить этот власть, вынося центр управления вне конституционного поля, это факт. Саясатчы Азимбек Бекназаров, жыйынга президенттин өзү келбегени ага минус болот.
Курултайда каул алынган чечимдер боюнча, бийлик 6 ай ичинде конституциялык реформаларга барбай турган болсо, анда конституцияны жазууну уюштуруучулар колго алат. Андан тышкары кумтөрдү мамлекетке кайтаруу боюнча да кол чогултуулар болот. Бул курултайда Жээнбековдун 1 жылдык ишмердүүлүгүнө канаттандырарлык деген баа берилгени, аванс катары гана эсептешибиз керек дейт уюштуруучулар. Мен докладымда айттым, күч жок, нөл. Бүгүн ара жолдо турат деп айттым. Докладымды окусаңар, мына биз ошого эгерде мунугу конституциялык реформаларга барам десе, биз колуна кол, бутуна бут болуп жардам берели дедик. Эгер барбаса деп мен докладымда айттым. 1 январдан баштап конституциялык реформалар боюнча кол топтойлу, кумтөрдү кайтаруу боюнча кол топтоп, элдик демилге тартибинде мыйзамды өзүбүз жазалы деп айттык. Бүгүн иш кыла элек. Менин оюмча азыр мына 47 уюм бирикти. Бул сапар биз алданбайбыз, Куда каласа. 24 ноябрда Кыргызстанда саясий күчтөрдүн курултайы өткөн. Курултайдын жыйынтыгы боюнча 19 пункттан турган чечим кабыл алынды. Анда экс-президент Алмазбек Атамбаевка карата бийликти узурпациялап, бир колго топтогон деген терс баа берилсе, жыйынга катышкандар учурдагы президент Сооронбай Жээнбековдун 1 жылдык ишин канаттандырарлык деп табышты. Ошондой эле азыркы 6-чы чакырылыштагы жогорку кеңештин ишине канаттандырарлык эмес деген баа берилди. Жолдор Бузумов, Дастан Кадыркулов, Next TV күндүн темасы үчүн.